Ассалому алейкум, туугандар! Сиздерге помещенияны тартып көрсөтөлү. Арендага берилүүчү помещение чыкты. Бул жакта ориентир Налоговый жакта, Масалиев 87. Азыр тартып беребиз сиздерге. Так, мына жактан киресиздер. Бир аз жыйыштырыш керек экен, кечиресиздер. Мынакей, бул жакта, туугандар, душу, анан ажатканасы дагы бар экен. Мынакей, ушундай комнатадан төртөө, туугандар. Бул жакта дагы душу бар, ажатканасы бар. Мынакей, бул жакта да бар экен. Ремонтун караңыздар, туугандар. Ремонту, айнекти ачып кое турган болсо, жарык болуп калат. Бул жакта да ажатканасы жана душевойу бар экен. Кийинки комнаталар тарталы. Мынакей, эки комнатасында, туугандар, байкаганыңыздардай, душу менен ажатканасы жок экен. А бул жактарда болсо, бул жакты жыйыштырып берет, туугандар. Эгер кааласаңыздар, сүйлөшсөңүздөр болот. Анан бул жакты дагы мынакей, ажатканасы, душу жок, бирок помещение офис катары колдонсоңуздар болот. Так, бул жагы кандай болот? А бул жагы кухнясын дагы айтты, бул жак кухнясын дагы колдонсо болот деди, туугандар. Сизге бир интервью алсак эже, суроо берсек, канча квадрат метр дедиңиз? Бул жер өзү 187 квадрат метр. 187 квадрат метр, ага. Айына канча болуп калат? Айына өзү 1000 доллардан берейин деп отурам, анан кийин сүйлөшсөк болот ценаны. Ценаны сүйлөшөсүздөр, а, келип. Биз номерлерди жазып коебуз, туугандар, келип көрүп, өзүңүздөргө мындай бөлүп бөлүп туруп аренда алса болобу буну? Желательно бир адам алса жакшы эле да магачы. А бир адамга желательно алса жакшы болмок деп атат, туугандар. Келесиздер, көрөсүздөр. Перебивать этпей, сыртын мэриядан однотонный кылып шыбап беребиз деп атышат ошол. Бул жакты шыбап бересиздер, а? Парковка боюнча бул жактан кирет экен, анан мына жерге чейин, мынакей. А нары жак болсо жительдер болуп кетет экен, туугандар. Ошол каналга жазыласыздар, комментарий калтырасыздар, башка жактарга бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Ассаламу алейкум. Сонун жарнама тартуулайт.